Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тили жөнүндө мыйзамы, биринчи берени, төртүнчү пункт. Мамлекеттик тил Кыргыз Республикасынын бардык этносторун бириктирүүчү жана алардын өз ара түшүнүүсүн жана байланыштарын бекемдөөгө өбөлгө түзүүчү Кыргыз Республикасындагы улуттар аралык баарлашуу тили болуп саналат. Саламатсыздарбы, мен Подскребнева Карина, 17 жаштамын. Кыргыз тилди мен кичинекей кезимден баштап сүйлөгөм. Биз үйдө үч бир тууганбыз, алар дагы мен кыргызча сүйлөйм. Азыр мен Талас облусунда иштейм, ошондо мен көп клиенттер менен, коноктор менен көп деле кыргызча сүйлөйм. Алар өлө таң калышат мен кыргызчаны сүйлөгөнүмдү. Мен болсо өлө сыймыктанам, анткени өзүм деле кыргызча сүйлөйм, жакшы эле сүйлөйм. Кыргыз тил бул аябай деле оор тил эмес, ал мындай кооз тил, кулакка жагымдуу. Кыргыз тили болсо мындай, кандай айтсам, ал үйрөткөн да кыйын деле эмес. Баардык тилдер бар болсун.